Саламатсыздар, урматты телекөрүүчүлөр, коомдук каналдын түз эфиринде Маданият Майданы. Эми сиздер Маданият Майданы көрсөтүүсүн коомдук канал жана ошондой эле Маданият Тарых Тил каналы аркылуу жуманын 2-чи, 4-чү, 6-чу күндөрү түз байланышта бир эле убакытта көрө аласыздар. Кыргызда айтат, өткөндөн сабак албагандын келечеги жок деп. Андыктан бүгүнкү биздин тема кыргыз тарыхында үлкөн орду бар үркүнгө арналат. Эгер ушул теманын тегерегинде сизде дагы ой болсо, анда биз менен байланышсаңыз болот. 65 42 04 64 00 62 номерлерин терип биз менен байланышыңыз. Ал эми биздин студиябыздын коноктору бар: Бактыбек Максутов, Айкөл Манас Баяны коомдук фондунун төрагасы, Гүлзат Шамсуддин социалдык маселелер боюнча эксперт, ошондой эле Сабыр Мухамбетов коомдук ишмер, журналист жана ошондой эле үркүндүн 75-90 жылдыгын өткөрүү боюнча комиссиянын мүчөсү. Студиябызга кош келиптирсиздер. Биз азыр алгач ушул үркүн боюнча акындардын ырсаптарын угуп алып, андан кийин маегибизди баштасак. Кыргыз үркүп 16-чы жылында кырылганы муңдуу комуз кылында көмүлбөстөн калды сөөгү канчанын көк жалкаяк ашуу белдин кырында азалуу күткөн мазар көп айтылбай жүргөн казал көп кан тамчылап турат мына ырымда сезим үркөт сезим үркөт селтетип сенделиптир арман күндү эл кечип кызын сатат бир чөйчөгүн талканга кытай жакта көз жашын ким көлдөтүп өзөктө сактап ый муңун өзгөртпөй өңүн кыймылын көл көгөрөт ачуу жаштай мөлтөтүп азыр эле акындын ырында айтылгандай кандай кайгылуу окуяны кыргыз башынан кечиргени, кыргыз үркүккөн ошол 16-жыл анын болгонуна мына быйыл 100 жыл болуп отурат. Негизи эле ушул 100 жылдыкты өткөрүүдө агай биз эмнелерге көңүл бөлүшүбүз керек? Эми ошол 1916-жылдагы үркүн окуясынын чоң саясий анан тарыхый мааниси бар да. Ал эми азыркы муундар, жаш муундар болсун,
ортошап калгандар, улуу муундар деле үркүн жөнүндө көп жакшы түшүнө беришпейт. Ошондуктан ошо үркүн эмне себептен чыкты эле? Үркүн кандын жүрүшү кандай болду? Үркүндүн жыйынтыгы кандай болду? Кыргыз элинин ошол үркүн убагындагы көргөн азап тозогун баарын ушу азыркы муундарга жеткирүү үчүн эң мындай тууралыгын, тактыгын жеткирүү үчүн аракет жасашыбыз керек да. Ошон үчүн бул иште басма сөздө болсун, телевидениеде болсун, башка маалымат каражатында болсун, керек болсо театрларда болсун, бул маселеге мындай өзгөчө көз караш менен карашыбыз керек да. Өзгөчө көз караш кандай? Кылдат көз караш менен карашыбыз керек го. Көз караш, акыйкаттык көз караш керек да буга. Өзгөчө маани беришибиз керек да. Мында эң негизгиси чындыкты айта билишибиз керек да. Ага, сиз кандай ойлойсуз? Эмнелерге маани беришибиз керек бул жылды, ошол 100 жылдыкты өткөрүүдө? Биринчиден бул үркүндүн эл койгон аты үркүн. Тарыхчылар тарабынан бул улуттук боштондук кыймылы, кыргыздардын улуттук боштондук кыймылы деп аталып келет. Ошо үркүндө баягы элдин эмне себептен кырылган, эмне себептен чатак чыккан деген маселе боюнча көп сөздөр айтылып, анан ошол үркүндүн үркүн темасына биз кыргыз эли эгемендикке ээ болгондон бери кеңири кайрылалдык да. Мына 90 жылдардагы демократия башталып, биз көз карандысызга жеткенден баштап биринчи 75 жылдыгын өткөрдүк. Анда мамлекет колдой алган жок. Ачык айткандан коркуп, эми үчүн дегенде биз советтик доордо, өзүңөр билесиңер, бул үркүн темасы козголгондо бул улутчулдук, анан баягы улуу орус эли деген түшүнүк менен ошо орус саясий кырдаал боюнча ошо андай сөздөрдү айтууга баягы мүмкүнчүлүк болгон эмес. Ошон үчүн биз эгемендик алгандан башталып асыл баштан баштап өмүр көчү деген жөө жүрүштү уюштуруп 75 жылдыгы өттү. Ал убакта ошо кездеги жогорку кеңештин төрагасы Медеткан Шеримкулов агабыз ошо киши кошулуп президентибиз, өкмөт мындай ачык колдой албай ушундай болгон. 90 жылдыгына келгенде, 90 жылдыгына дагы мен өзүм тиги беделин ашууна барып сүрөттөргө катышылган жокмун, бирок орг комитет мүчөсү болдум, балам барды. 90 жылда уже бийлигибиз кичине техникасын берип, солдаттарды машинесин берип, жол киресинен жардам берип Ачыктай башталды. Анан эми 100 жылдыгына жеткенде, мына бул биринчи жолу дебейин, экинчи жолу отурат. Негизи өзү 1931 жылы Жусуп Абдрахманов ушундай атайын өзүнүн токтому менен үркүндүн улуттук боштондук кыймылы деп атап 15 жылдыгын өткөргөн экен. Ошондон кийин мамлекеттик деңгээлде Кыргызстанда биринчи жолу мына Алмазбек Атамбаев ушу эки жол указ чыгарып, расмий түрдө кыргыз бийлиги бул 100 жылдыкты белгилөөгө киришип отурат. Муну биз абдан сүйүнүү менен кабыл алышыбыз керек, колдоп атабыз. Анан ушул үркүндүн эми үчүн үркүн деп аталган улуттук боштондук кыймылында ушу үркүндүн 100 жылдын өткөрүүдө көп бир топ талаштар болуп атат. Бул талаштардын баары эмнеден чыгып атат? Себеби баягы улуттук боштондук кыймылынын артып барып туруп ошо элдин качканына үркүнгө туура келип атат. Анан азыркы көз караш менен карагандар мал үркөт, эми үчүн үркүн деп ушундай туура эмес көрүп, адам үркпөйт деген сөздү айтып атат да. Бул тарыхчылар дагы туура баасын берип айтышты. Бул деген бүгүнкү көз караш менен карап, бүгүн мал үркөт, киши үркпөйт деп айтып атабыз. Бул атам замандан бери келаткан үркөр 3 жылдыз деп ошол беспамятствода коркуп, кырылуудан коркуп качканды мал үркүн деген бааны бул эл койгон ат да. Анан ошол талаш маселенин дагы бир жагы, бул ушу үркүндө кыргын болгон, бул деген баягы тукум курутуучулук, геноцид болдубу эле, геноцид болгон жокпу эле деген сөздүн үстүндө катуу талаш болуп атат. Анан жана ура патриоттук күчтөр, анан мен азыр үркүндүн 100 жылдына катышып аткан биздин коомдук комиссиядагы өткөргөн курултайда элдер ошо геноцид болгон, тукум курутчулук болгон деген баа берилсин деген өздөрүнүн талабын коюп атат. Өздөрүнүн баа берип атат. Анан бирок тарыхчылар, баягы илим изилдөөчүлөр аны тастыктап ошого баасын чыгармайынча
бийликтегилерди биз баягы силер дагы геноцид деп айткыла деп кыйнай албайбыз. Анан эч ким алардын акысы да жок, себеби илимий далилденмейинче. Ошондо бирок коомчулук тарабынан ошондой сөздөр айтылып да турбаса да болбойт. Анан айткан ал баягы бизге окшогон биз бош кишилер, биз өзүбүздүн баягы оюбузду айтканга акыбыз бар дегендей ошондо коомдо ошондой сөздөр, эки ача сөздөр айтылып атат. Бирок ошого карабастан биз бир жүз жылдыкка аябай көңүл бөлүп жакшылап өткөрүшүбүз керек. Эмне үчүн дегенде ошол ата бабалар, ошо биздин 2000 жылдык тарых болбогондо биз бүгүн мамлекет боло алмак эмеспиз. Анан ошолордун көргөн азабын, ошолордун басып өткөн жолун биз туура баа берип, ошолорду эстеп, ошолордун көмүлбөй калган сөөктөрүн барып көмүп, ошолорго эстелик тургузбасак, анда биз мамлекетти сактай турган эл да болбой калабыз да. Тарыхтан үлгү албасак келечекке үмүт жок. Сиз айтсаңыз да, Гүлзат эже, социалдык тармак менен негизи эле ушул коомчулук менен иштешип жүргөн адист катары айтсаңыз, негизи эле коомчулуктун пикири кандай бул үркүндүн? Коомчулукта маанай кандай да үркүндүн жүз жылдыгын өткөрүү? Негизи ой пикирлерди мындай караганда бул жаш курагына карата бөлсө болот да. Улуураак адамдарыбыз албетте алардын ата энеси айтып берген нерселерди мындай сезимдер менен айтып берип ыйлап алышат дегендей. Андан ортодогулар кичине башкачараак. Жаштарыбыз болсо менин оюм боюнча толук деле маалыматы деле жок окшойт да. Негизинен ошол болуп жатат. Андан кийин негизги бул мен жекече оюмда бул үркүндү биз талдаганда коомдо кандай орду бар дегенде менин оюм боюнча бул биз ошо ата бабаларыбыздын каармандык сапаттарын ачып көрүшүбүз керек. Ошо тоо таштан өтүп ашуулардан өтүп баратканда өзүнүн эр деген ар намысын көрсөтүшкөн ошондой окуялар болгон. Өздөрүнүн тайманбастыгын жан кыюуга чейин жанындагы 2-3 бир тууган сактап калыш үчүн кээ бирлер жан кыйган, ошого чейин барган. Биз ошол сапаттарды алып чыгарышыбыз керек да. Кандай болуп биз аман калдык? 16 жылы Кытайга чейин барып, 17 жылы кайра келип, ошол каармандык сапаттар аркылуу кыргыз кайра кыргыз болуп кайра келген биз ошону эсибизге тутушубуз керек. Агай азыр айтып атат Гүлзат эже, коомчулукта жаштардын арасында өтө мындай бир көп пикир жок, көп бир маалымат жок деп атат да. Ошону кандай кылып жеткизсек болот? Ушул кимдердин мойнунда? Эми жана жогоруда айтпадымбы, чындыгында ошо жаштар билбейт, ал эми жаш эмес, азыр 70-80 кишилер да көп жакшы билбейт. Анткени себеби баягы улуулардан сурасаң эле айтат, ой мен тай атам айтчылаанан кийин чоң атам айтчыла, чоң энем айтчыла деп. Бирок ар жагын айта албайт, болор болбос бир нерселерди айтышат да. Ошон үчүн мобуреке азыр бою өкмөттүн токтомунан анан мобуреке президенттин указынан кийин бул үркүн маселесине чындыгында бир топ жакшы маани берилип, анан ошо үркүндүн жүз жылдыгын өткөрүү боюнча бир топ уюштуруу иштери жүрүп атат. Китептер чыга турган болуп атат. Газета журналдарга телевиденияда берүүлөр болуп атат. Өткөндө болсо мобуреке министерство тарабынан уюштурулган комиссияда ошол жагы мемориалдык комплекстин макетин кабыл алышты. Ада буюрса курула турган. Кыскасы, ошол жөнүндө маалымат берип келсеңиз агай, кайка курулат? Ал ата бейитке курула турган болду да. Ата бейитке курула турган бул, ал бир нече архитекторлор, скульпторлор катышты, бир нече тур менен өттү. Анын аягында ошо өкмөт тарабынан да, ошо президенттин администрациясы тарабынан дагы ошо акыркы кабыл алды окшойт өткөндө. Анан эми буюрса эми курулуш башталат болуш керек. Даже башталып калды болуш керек. Негизи эле азыр айтып атпайбызбы, Ажонун эки жолу кабыл алган мындай бир чоң чечими болуп атат деп э. Бул ушуга кандай баа берсек болот? Мисалы бул саясий жактан бизге кооптуу да болуп кетиши мүмкүн. Эми азыр мындай болуп атпайбы? Мен жана айтпадымбы, биринчи жолу ушул улуттук боштондук кыймылы тууралуу 15 жылдыгын өткөрүп Жусуп Абдрахманов ошондой токтом кабыл алып, анан ал кишинин баягы өзүнүн жанагы кейиштүү тагдырына да ошого улутчул деп ошонун аркасынан өзү жок болуп кеткен деген маалыматтар бар, аныктамалар бар. Ошондон бери кыргыздын баягы эл башы болуп келгендердин бири дагы бул темага кайрылып батынып расмий мындай жарлык чыгарган эмес. Буга чейин тиги коммунисттик партиянын убагындагы чоңдорубуз да чыгарган эмес, эгемендик алгандан кийинки президенттерибиз дагы бул темага батын алган эмес. Буну деген биз туура баа беришибиз керек. Мына биздин азыркы президент Атамбаев
буга ушундай батылдык кылып, ушундай элдин руху, мамлекеттин келечегин ойлоп туруп, ушундай указ чыгарып, чечим чыгарып атайын киришкени бул чоң эрдик. Тарыхта болгон нерсени так айта билгендиги. Бул эң чоң эрдик. Экинчи жагынан жанагы орус-кыргыз маселеси боюнча. Орус-кыргыз маселеси боюнча да көп талкуулар болуп атат. Өткөндө тегерек стол болуп, тегерек столго биздин тарыхчылар Тынчтыкбек Чоротегин, Кыяс Молдакансуктар да бир топ белгилүү тарыхчылар катышып отурган жерде бир кичинекей инцидент болду да. Ошол жерге биздин Орусиянын элчисинин бир консулу келип, ошол жерден биздин тарыхчыларды кекетип, ушундай инцидент болду. Ошондон кийин биздин тышкы иштер министрлиги Орусиянын элчилигине нота жиберди. Расмий кат. Расмий кат жиберди. Расмий кат жибергенден кийин Орусиянын элчиси туура кабыл алып туруп, өзүнүн жана консулуна эскертүү берип, бизге кайра жообун берди. Бул кыргыздардын ички иши. Кыргыздар өзүнүн тарыхын баалаганга акысы бар, биз ага келигишип, мурдагыдай баягы эски советтик замандагыдай ойлоп алып диктовать эткен да. Анан бул орустардан тышкары эле биздин өзүбүздүн бир кыргыздын ушундай тарыхчыларынын айрым тарыхчылар, коомдук ишмерлер дагы ушундай тескери ойлорду жайылтып, биз деген баягы ушу кыргыз үркүндү козгогондо ушу баягы орустун Орусиянын жинине тийип албашыбыз керек. Орусия таарынат. Эти шартка жараша, өздөрү эле алдын ала. Орусия таарынат, Орусия таарынса жаман болот деп эле өзүнөн өзү эле ушундай туура эмес сөздөрдү айтып атат. А мен кошулам жана биздин азыркы жана тарыхчылар Кыяс Молдакасым менен Тынчтыкбек Чоротеги мына бир нече жолу эфирден да айтты, жыйындарда да айтты. Алар мындай деп айтып атышат. Мен ошолордун колдойм. Алар айтып атат, биздин ал Путиндин күнөөсү эмес 16-жыл, ал Ак падышанын күнөөсү. Ал Ак падышанын кылгандан ушундай эл кырылып атат. Анан биз ошону айта албасак биздин ата бабаларын арбага кечирбейт. Ошол кездеги тарыхка баа бергенибиз бүгүнкү биздин стратегиялык өнөктөшүбүз болгон Орусия менен Кыргызстандын мамилесин бузбайт деп атат. Бул чындык. Эми үчүн дегенде мына карагыла. Москваны өрттөп кеткен француздар менен бүгүн орустар кадимкидей алакада жүрөт. Мына 41-45 жылкы 20 миллион адам өлгөн согуштан кийин. Экинчи дүйнөлүк согуштан кийинки Германия менен да бүгүн орустар алака кылып атат. Ошон үчүн өткөнгө тарыхка баа берип, өткөндөгү каталыктарды айтуу менен бирге бүгүнкү күндөгү мамилебиз бузулуп калат деп өзүнүн өзүнөн көлөкөсүн корккон адамдар биздин арабызда бар экен. Бирок мен ойлойм, бул бизде бизде акыл жеңет. Анан жанагы сиздин эмеңизге да кичине кошумча айта кетейин, жана жаштар тууралуу бул карындашым айткан. Бул маселе туура жаштарга маалымат жетпей аткандыгы чын. Мен ушул үркүндүн 100 жылдыгы боюнча мына биздин жанагы тарыхчылардын эмгегинин негизинде азыр бул окуу программаларына да киргизилип, балдар муну мектептен окуп, мектептен керек болсо бала бакчадан баштап туруп, жогорку окуу жайларына чейин бул тарыхка расмий кирип окуса, анан баары өз ордоруна келет деген ойдомун да. Гүлзат эже, негизи ушул тапта баардык тармак өзүнүн бир ушуга бир салымымды кошуп калсам деген аракетин кылып атышат да, ошолордун катарында сиздер да барсыздар. Эмне жумуштар жасаган атасыздар? Мисалы үчүн биз өткөн айда барып материал чогултуп келип, көлгө барып драматург Алтынай Темирова менен ушу чогултушуп, ал эже пьеса жазды, буйурса спектакль коюлат деген үмүттөбүз. Ошол анан биз ушу маданият министрлигинен да кайрылганбыз. Ушу үркүндүн 100 жылдыгына арнап концерт реквием өткөрөлүк депчи. Тилекке каршы иш планда мындай иш чара жок экен. Азыр ушу үмүттөбүз чечилет деген ойдобуз да. Сиздер уюштуруп аткан иш чаранын маңызын эмне түзөт? Маңызы негизи биз маданият менен тарыхты айкалыштыргандабыз. Бул теле аркылуу көрсөтүлгөн нерсе болот. Анан жаштарыбыз ошо маданият спектакль болобу, ошо же музыкалык чыгарма болобу, ошол аркылуу ошо үркүндүн чыныгы драматургиясын көрүшсө, сезсе деген ойдобуз да. Агай, Бактыгүл айтсаңыз да, азыр Сабыр агай айтып атат да, бул жерде баягы тарых китептерине киргизилсе дейт. Буга чейин биз баягы бала кезден окуп калдык, Узак жолдо, советтик тарыхта окуп калдык да, анан бир башка көз карашты, ал жакта бир мындай бир таптык көз карашты окуткан, чоң бир аламат болгонун сезбейсиң. Бир гана жана Ажардын монологу бар, ошол жерде бир кайсурдун келди сезесиң да. Азыркы убакта бир кандай бир деңгээлде киргизиш керек, тарыхка, адабиятка кайра киргизүү керекпи? Мен
Кандай багытта киргизсем? 25 жылдан бери ушу үркүндөрдү изилдеп келатам да. Көптөгөн китептерди окууга туура келди. Жүздөгөн архивдик материалдарды ачууга туура келди. Анан андан сырткары жана жогоруда айткандай ошо Исакеев, Жузуп Абдрахманов, Хусейн Карасаев, ушундай ушундай биздин улуу инсандарды ошо үркүнгө катышкан экен да, ошондо бир эр жетип калган жигиттер экен. Ошолордун эскерүүлөрүн, алардын жана 31 жылы чоң чогулуштарда, конференцияларда жасаган докладтарын да окууга туура келди. Анан эми жана өзүңүз айткандай совет бийлигинин тушунда коммунисттик партия өкүм сүрүп турган мезгилдеги жазылган чыгармалар албетте чоң-чоң ошо Ал Токонбаев, Жусуп Турусбеков, Мукай Элебаев жана башка биздин улуу жазуучулардын жазгандарын тигиндеп мындай деп шек эметүүгө болбойт. Алар да баягы өзүнүн болгон чындыгын жазууга аракеттенген, бирок баягыреки жана бийлик деген бийлик, партия деген партия, алар баягыреки ченелүү мындай айлампадан чыга алган эмес да. Ошол кезде бирок ошону чагылдыруунун өзү да бир чоң эрдик. Ошону чагылдыруунун өзү да чоң чындыгында эрдик. Ал эми бүгүнкү күндө ошол үркүн жанагыреки улуу көтөрүлүш эмне себептен чыкты? Ошол себебин даана көрсөтө билиш керек. Анан ошол жанагыреки келгиндер менен баягы жергиликтүү элдин ортосундагы мамиле. Анан негизинде бул себеби көп чындыгында үркүндүн. Себептери көп да, ана эгерде убакыт болуп калса айтыптер берер. Анан ошолордун баарын ошо окурмандарга, жаштарга жеткирсек анан жакшы болор эле да. Сабыр ага, мен сизге суроо менен кайрылгым келет атагай. Мисалы азыр ар ким өзүнүн оюна келгенди көп айтып атат да, үркүн боюнча гезиттерди барактасаң, мисалы ким эмнени кааласа жазып атышат. Анан бир кээ бир кисинин маалыматтары бир такыр чындыкка кабышпогондору деле болуп атат. Ушундай бир аралык болуп турганда биз журналисттер кандай мааниде жеткизишибиз керек агай? Бизден эмне талап кылынат? Азыр бул массалык маалымат каражаттарында чыгып аткан улуттук боштондук кыймылынын 100 жылдыгы боюнча чыгып аткан материалдардын баарында бул жерде негизинен анын чыгуу себептери боюнча көптөр талаш жок. Бул деген действительно чындыгында баягы орус падышачылыгынын баягы оторчулук саясатына байланыштуу алар ушундай кирип келип кыргыздардын баягы жерлерин тартып алып баштап кысып баягы эзүүчүлүк саясаттын элементтери кирип аябай кысып жеринен айрылып такыр тоого сүрүлүп ушунчалык ичинен баягы жек көрүү сезими бышып биз балеге кабылтурбуз, буларга ишенип кошулсак булардан тиги Кокон хандыгынан дагы жаман сапкы көрө турган болду деп эл ичинде толук нааразычылык болгон. Анан ошонун негизинде баягы акыркы аяк жагы келип туруп жанагы тиги биринчи дүйнөлүк согушка карата тиги кара жумушка баягы аскерди алабыз дегенде ошондон башталып кетип атат. Бул өзү негизи Фергана тараптан башталып атат. Анан акыры келип туруп эң баягы аяктын баарын баскандан кийин эң акыркы этабында ушул өтө кандуу кырылыш болгон жер ушул түндүк Кыргызстанда болуп атпайбы? Мына бул түштүк Казакстанда, анан түндүк Кыргызстанда болуп атат да. Анан биз баягы совет доорунда окуган мен ал китептерди айткан жокмун. Китептер албетте ал биздин жазуучулар ошол жердеги ажардын кейиштүү тагдыры ал биз ошол аркылуу билдик да үркүндү. Ал эми ошол убакта бизди тарыхтан мектептен тарыхтан да окуткан да. Ошол тарыхта бизди кандай деп окуткан? Бизди орус падышачылыгынын кыргыз элине болгон кысымынан кыргыз элинин баягы жооп иретиндеги каршылыгынан чыкты деп атсак, а бизде совет өкмөтүн убагында окуткан орус элинин кедей дыйкандары менен рабочулары эзүүчү падышалык саясатка каршы чыкканда бияктагы кыргыздын дагы баягы жакыр жалчылары кедейлери кыргыздын байманаптарына каршы чыгып жалпы баягы революциялык духтагы көтөрүлүшкө окшоштуруп окуткан да бизде. А бүгүн биз мына тарыхчылар изилдеп келсе агездеги кыргыздар эми баягы билими жок кыргыздар бизде андай таптык бөлүнүү Россиядагыдай революциялык ситуация жок болуп эле баягы аралаш эле жашаган биринчиден. Экинчиден кыргыздар бай манабы кедейи болуп эле чогуу орус падышасынын саясатына каршы чыккан болуп атат да бул жерде. Ошол өзгөчөлүк бар. Анан бул деле такталып эле калды. Бул жерде да азыр болгону бир чоң баягы карама каршылыкты жараткан бир гана суроо бул деген жанагы тукум курутуучулук баягы кыргын баягы геноцид деген
болгон бу болгон эмеспи деген гана талаш болуп атат. Анан биздин деген бирок негизи журналисттер ушуга кулдап мамиле караш керек ба агай? Именно ошол журналисттер мисалы деген жанагы берки себептери боюнча менин оюмча окуп атам мен деле баарын кылдат эле карап атат. А болгону айтып атпайбы жанагы бизде эми коомчулуктун ичиндеги жанагы мисалы коомдук комиссия өткөргөн курултай ошолор геноцид деп айтты. Аны тарыхчылар деле кайра кайталаган жери жок. Айрымдары калдап атат, айрымдары кайталаган жери жок. А бирок негизи баягы бийлик, кыргыз бийлиги жанагы эки указды чыгарып 100 жылдыкты өткөрүп аткан, ошону баштап аткан, инициатива кылып аткан биздин бийлик биз ал бийликти сен дагы геноцид деп айтып мажбурлай албайбыз. Эми үчүн дегенде илимий жагынан илимпоздор аны далилдеп ошолор чыгарышы керек. Илимий жагынан такмалат берилет. Анан көчөдө жоопкерчилиги жок. Жүргөн коомдук уюмдардын сөзүн мамлекеттик бийлигибизде кайталап калса ал туура эмес болот. Ошондуктан илимий жагынан. Бизде көрөрманыбыз бар экен, биз сизди угуп жатабыз, сурооңузду берсеңиз болот. Жакшысыңарбы? Саламатсызбы? Бишкектен мен сурайын дегем. Ушул үркүн боюнча канча киши өлдү, фамилияларыбы, данныйларыбы, хотя бы примерныйбы же точнобу болсо, Эркин тоого же Кыргыз тоосуга чыгарып койсо болобу? Депчи, анткени эми билгиси келет да, кайсы тукумдан кимиси өлгөн, кимиси баары жок болгонунчу, баары эле биздики өтүп кеткен сеники эмес дегенде сөздөр болот да, ошончо чыгарып койсо болобу деп биринчи суроо. Анан экинчисичи мындай, ошол өмүр бою эле Усубалиев, ошондон кийин деле Усубалиев кезинде деле кыргыздарды кемситип, тилин кемситип, анан кийин кыргыздар экинчи, үчүнчү сорт болуп, орусча сүйлөгөн киши тың болуп, кыйын болуп беришет го азыркы чейин деле. Анан кийин ошол жагынан кантип биз чара көрсөк болот да, анткени көп эле ойлойт, орусча сүйлөсө эле бул тың, бул жакшы деп, баягы совет кезинде психология калганда, а орустар бизди кырып жок кылып, идеологияны тиги жазуучуларды, ырчыларды, искусствону жок кылып, Усубалиевдин колу менен жок кылганын аны эч ким да эсепке албайт да. Рахмат, сиздин сурооңуз бизге түшүнүктүү эже. Экинчи суроо. Жалпы жооп болду окшойт. Азыр агайдан суралалы. Биринчиден тизмени тактап чыгарып койсо болобу деген суроосун берип атат. Тизмени магистрде андай так эсепте эле жок болгон болуш керек. Бирок окумуштуулардын баягыраки макалаларына, чыккан макалаларына караганда ар кандай сфераларды айтып жүрүшөт да, ар кандай сандарды айтып жүрөт. Бирөө айтат 200 деп, бирөө айтат 100 деп, бирөө айтат 150 деп. Ошо мен иликтеп көрсөм ушу бир 150дей болсо керек, 150 миңдей. 150 миңдей. 150 миңдей болгон болсо керек. Мен аны так айта албайм. Бирок мен баягыраак байкап көрдүм да, баягыраак өзүм 25 жылдык пикирим да. Анан экинчи боорукке айталы дегенибиз боорукке биздин буга чейин, үркүнгө чейин деле, үркүн убагында, анан боорукке совет доорунда, бүгүнкү күнгө чейинки бул мамлекеттик ишмерлерди, улуу инсандарга кичине сөз тийгизбесек да, ошолор деле эмгектенген, ошолор деле эл үчүн кызмат кылган, анан аларга сөз тийгенибиз, анан өзүбүздүн кыргыз элине сөз тийген деп ойлойм да. Ушул жагынан мен көрөрмандарды чакырып кетем. Тарыхты төлөгөнгө акылсыз жок э, агай сиздин кошумчаңыз. Мен бул жерден тиги жана сан боюнча азыр ар кандай сандар айтылып атат, 120-дан 170-180ге чейинде 3-4 санды окумуштуулар, тарыхчылар айтып атат. Алар баягы 16 жылга чейинки орустун баягы эл санагы санагы менен анан 18 ошондон кайтып келгенки санактын разницасы катары чыгарып негиздеп атышат. Бул эми такталбай турган нерсе. Эми үчүн дегенде аларда билесиңер, ал заманда эч кимде паспорт жок болгон. Мына менин өзүмдүн эле чоң атам, чоң атам 14 жылкы, ошондо 16 жыл 2 экен, 3 жашында кайра кайтыптыр. Ошондо 7 бир туугандан эң чоң улуу агасы 1899 жылкы экен, 17 жашында келип, 18 жашында ошол Акмат деген чоң атам, Мухаммед деген чоң атамды мойнуна көтөрүп, анан бир 4 жаштагы Алмакан деген карындашын жетелеп, үчөө калыптыр 7 баладан, 4 ошол жактан өлүптүр. Анан Караколго жетпей энеси Дыйканбай чоң атам менен кемпири ошо жолго корумдап эле келе берген экен да. Ошондуктан бул санды такташ кыйын, болжоо тем более фамилиясын чыгарып такташ кыйын. Анан экинчиден жана биздин бул экинчи суроосуна азыркы теле көрүүчүнүн орус, мен бул ишинин сөзүнөн баягы оруска өтөм да. Тарыныч бар. Тарыныч кыжырданын байкап калдым да. Эми андай заман убагында ошондой болгон. Орустардын баягы орус киргиз деп азыркыга чейин айтып жүрөбүз. Бирок биз унутпашыбыз керек. Биздин орус менен кыргыздын алакалаш жасаган тагдырыбызда жакшысы да болду, жаманы да болду. Биз деген баягы
мына саман менен топуракты аралаштырып туруп там салганды ошо орустардан үйрөндүк. Мына 100% орто билимдүү болгон заман орустарда келди, орустардын убагында келди. Орустар менен улуу жеңиште 45-жылы бирге жеңишке жеткен жеңишибиз бар. Сыймыктана турган жагыбыз да бар, кара тагы да бар. Анан ошону бүгүнкү күндө биз мындан ары орустар менен стратегиялык өнөктөш болуп, жанагындай Евразиатык союзга кирип аткандан кийин биз баягы ошо ачуубузду да кармап, тарыхты таасын айтып, бирок ошону мындай жаатташууга, мындай окой тен абалды курчутууга, күчөтүүгө эметпей, жакшы жагын, ынтымак жагын, ырашкерлик жагын тандашыбыз керек деп эсептейм да. Жанакы санды тактоо боюнча мага азыр угуп отуруп бир ой келди да. Ар бир райондо азыр чамабыз деле бар да мындай эстөө китеби дегенде ачып койсок, ар бирөө жазып чыкса, мун ата бабаларындан канча киши кайтыш болду. Ошондой так эсеп чыгат го дейм, кишилер бар дейм азыр мисал үчүн. Мен деле чоң атам тараптан дагы үчөө кайтыш болгон, келбей калган мисал үчүн. Ошонун баары жазып чыгышса, ошондо саны бир аз чыкмак, балким ошондо тагыраак саны чыкмак. Болжолдуу түрдө болсо да тагыраак санды алып турабыз. Ооба, анан кийин тил боюнча суроо, бул эң биринчи аң сезимди оңдошубуз керек. Аң сезимди көтөрүү маселеси. Кыргыз тилинде деле сүйлөп кыйынсынып жүргөн, кемсинтип жүргөн адамдар толтура. Ошон үчүн адамдар өзүнүн маданий, ички маданий деңгээлин жогору коюш керек.